негизи каралыш керек деп ойлойм. Бирок биз баягы өтө артка кетип, эски 15-25 жылдыктарды чукулай берсек, алды канча кете албай калабыз деген мен өзүм жеке пикирим ошондой да, себеби баягы алдыга жылыш үчүн 10 жыл мурункулардын баарын эстен чыгарып, бирок аларга сөзсүз күнөөсүн угузуп коюш керек. Мындай катачылыктарды кетирди деп. Анан камап же болбосо алардын уже бир бөлүгү карыды, бир бөлүгү өлүп калып турушу. Бүгүн жок экен жарымдан көбү. Ошондуктан элге бирок коомчулукка жеткирип коюш керек. Артка дагы мындай артынан түшүп алган туура эмес, бизди алдыда чече турган жакшы маселелер бар да, биз ошол жакка энергиябызды жумшашыбыз керек. Ну, менин оюмча мына ГКМнын төрагасы Камчыбек Кудурчаевич айтты, фамилиялар буквально эртеңки күндөн жана кармала баштаганда чыгат деди. Менин оюмча эртеңден башта фамилиялар чыгат. Ну эми кандай десем, бул чечимдерге башында баягы мамлекетчил деген сезим бар да. Ошондой адамдар кызматка келбейинче болбойт экен да, баягы жүрөгүндө. Мисалы баарыбыз эле бир кичинекей нерсеге тоебуз да, ошону билиш керек эле да. Булар баягы байыбыз, сырттан дүйнө чогултабыз. Мисалы чоң чоңдорду ошол баягы курортный зоналардан, Анталиядан, Дубайдан алабыз деп отуруп, баары ушундай жаманчылыкка келишти да. Мамлекетчил адамдар мындай напсин тыйганы, элин ойлогонду билиш керек да. Менин оюмча мындан бир кийинки поколениялар сабак алат. Но эң негизгиси мына бизде ушул врачтарыбыз, мугалимдерибиз, башка специалист, даже милиционерлердин айлыгы бүгүн аз да. Ушул күндөрдө жакшы кембайлыктарыбыздын акчасы жакшы түшүрүп, ошо айлыкты оңдосок, ошо 70-90% коррупция автоматически токтойт эле да. Биз көбү жокчулуктан, баягы мелкий коррупцияга жүрөт да. Ушулардын баары бүгүн менин оюмча ойгонуп карап атат. Алган адамдар уялып атса керек. Мына Камчыбек Кыдыршаевич айтты, качып жөнөшү мүмкүн фамилиясын айтсам деп. Ну эртеңге чейин качып кете албаса керек, көрөбүз.